Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбар айтат: "Саласа даавату мустажаб", үч дубаны Аллах кабыл кылат дейт. Биринчиси даавату соим, орозо туткан адамдын дубасы ифтар кезинде. Экинчиси дааватул мазлум, жапа чеккен, укугу тепселген мазлумдун дубасы. Үчүнчүсү дааватул мусафир, мусапирдин дубасы. Бирөөгө орозо маарек болсун дегенибиз, дубаларың кабыл боло турган айың маареки болсун, ушуга жеттиң деген сөз. Урматтуу мусулман бир тууган, сен азыр базар сезону эмес, соода сезону эмес же кар жамгыр сезону эмес. Эмне сезон экен? Дубалар мустажап боло турган сезондосуң. Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах ошо сураганыңды, тилегениңди Аллах кабыл кылсын. Урматтуу мусулман бир тууган, дуба кылууга даярбызбы? Тилекке каршы, бүгүн үммөт көпчүлүгү дубаны билбейт. Кызыны чыгарып атып, атасы бата бер десе, бере албайт. Баласы үйлөнгөндө, мына жаңы келин келди, бир бата бериң десе, бере албайт. Атасы өткөндө дуба кыла албайт, энесиге дуба кыла албайт. Тилекке каршы, көптөгөн мусулмандарга рюмканы карматса, тост айтканды билет, таза булбул болуп алат. Урматтуу, дуба кылууну билебизби? Дубага даярбызбы? Урматтуу мусулман бир тууган, көптөгөн проблемалар Рамазан айында чечилген, көптөгөн оорулар шыпа тапкан. Урматтуу мусулман бир тууган, баардыгы ошо Рамазандагы дубалар. Албетте, дуба эшиги дайыма ачык, Рамазанда өзгөчө ачык болот. Урматтуу мусулман бир тууган, эмне үчүн? Орозодо биз орозо кармайбыз, нафсыбызга кул эмеспиз, саждаларыбыз көп, ибадаттарыбыз көп, таравиларыбыз көп, куран окуганыбыз көп, истигфар айтканыбыз көп, туурабы? Садака кылганыбыз көп, зекет бергенибиз көп, ооз ачырган көп, дубалардын сезону экен да. Андай боло турган болсо, дубалар кабыл боло турган кез. Урматтуу мусулман бир тууган, шахру дуа экен, дуа айы экен. Андай боло турган болсо, дуа айы келбестен мурда дубага даярданайык. Дубага эмне кылат экенбиз? Даярданабыз. Урматтуу мусулман бир тууган, бирок дубага даярдануудан мурда дубанын адептерин билесизби? Кандай болгондо дубалар кабыл болот? Бул хадиске токтоң. Пайгамбар айтат: "Удуллаха ва антум муқинуна бил ижаба ва'ламу анналлаха ла ястажибу дуа мин қалбин ғафилин лахин". Удуллаха, дуа кылгыла дейт. Көңүл буруң, хадисти караң. "Удуллаха", дуа кылгыла, "ва антум муқинуна бил ижаба", менин дуам кабыл болот деп ишенип, якын менен дуа кылгыла. "Ва'ламу", билгиле, Аллах Таала жүрөгү башка жакта, акылы башка жакта болгон адамдын дубасын кабыл кылбайт дейт. Көңүл бур, урматтуу мусулман бир тууган. Мунун мааниси эмне? Дубаңа ишен. Мисалы, дуа кылып атасың да: "Аллахым, менин атамдын ооруна шыпа бер, атам айыгып кетсин, биздин бактыбызга бар болсун, жаныбызда отурсун, Кудайым, шыпа бер", — деп атасың дагы, врач мунун оору айыкпайт эле деди го десең, болбойт. Сен дубаңа ишен. Дартты берген ким? Дабаны бере турган Аллах. Сен дуктурга эмес, сенин дубаңа ишен. Сен баардык кудуреттин ээси болгон жалгыз Аллага эме кылып атасың: "Аллахым, бул мунун дарысы жок деди эле го, айыкпайт", андай дебе, дубаңа ишенгин. Мисалы, урматтуу мусулман бир тууганым, дуа кылып атасың: "Э, Кудайым, ушу карыздан кутулуп кетейин Рамазан айында", — де дагы, "Аллахым, жардам бердин, ишиме ийгилик бердин, карыздардан кутулайын, башка кылайын". Ишен жүрөгүңөн, Аллах кабыл кылат, кутуласың. Бирок "Менин карызым көп го, каяктан кутулат элем?" дебе да. Анда бул эмне? Якын, ишеним жок сенде. Алланын кабыл кылуусуна, рызык берүүчү Аллах экенине ишене албай жатасың сен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Удуллах ва антум муқинуна бил ижаба", дуам кабыл болот деп ишенип кылгын. Ишенбесең, урматтуу мусулман бир тууган, дубаң кабыл болуусу мүмкүн эмес. Урматтуу, хадистин уланысы: "Ва'ламу анналлаха ла ястажибу дуа мин қалбин ғафилин лахин", билгиле, акылы башка жакта, жүрөгү башка жакта болгон дуаны Аллах кабыл кылбайт дейт. Кээде адамдар отуруп алабыз, дуа кылабыз да, баардыгыбыз, ондогон, жүздөгөн адам дуа кылып атат. Дуа кылып бүткөндөн кийин "Эмне сурадың?" десең, билбейт да. Тили деле да, акыл бир жерде эмес, жүрөк бир жерде эмес. Сурап атат ой бирдемени, бирок эси дарды башка жакта. Бу жерде имам дуа кылып атат: "Жараткан Аллам, ыйык жума күнүндө өзүңдүн үйүңө келдик, бир да күнөө кылдырбасын, баардык күнөөлөрүбүздү кечир", — дейт. "Амин", — деп биринчи чыгышты ойлоп атат ал. Дубада эмне кылыш керек экен? Урматтуу мусулман, акылың, көңүлүң, жүрөгүң бир жекте. Рамазан айы келиштен мурда, урматтуу мусулман бир тууган, тетрадь ал дагы же телефонуңда памятке, блокнотуга жазып кой, эскертип. Эмне дуа кыласың, кандай муктаждыгың бар? Үйлөнө элексиңби? Иншалла, жакшы бир ыймандуу кызга жетейин деп үйлөнүү, ниет. Соодаң болбой жатабы? Соодаң ыйманда, исламда бекем болоюн. Намазда бир жумага келип, жумабек болуп, беш убакыт окубай жүрөсүңбү? Мен Рамазандан баштап беш убакка бекем болоюн. Урматтуу мусулман бир тууган, элестетиң, эртең падыша, журт башчы муктаждыгыңарды айтып келгиле, ар кимдин бир эки талабын мен аткарам десе, барып алып эмнени айтам дейсиңби? Түнү менен жазасың да, негизги маселе, мен сурай турган нерсе могуну сурашым керек. Же барып алып, эмне керек десе, ойлоп көрөйүнчү дейсиңби? Рамазан айыга, урматтуу мусулман бир тууган, дуаларды керек болсо даярдап коет экенбиз. Иншалла, мен Рамазан айында ушу карылар сыяктуу, менин уулум каары болсун, Куранга кызматкер болсун, Аллахым, мени иманда, исламда бекем кылгын, я Раббым, быйыл Рамазан айында иманымды саламат кылгын. Урматтуу мусулман бир тууганым, удууни астажиб лакум. Аллах дуа кылгыла, дуаңарга жооп берем дейт.